Ассаламу алейкум! Силер менен Вилтрейд компаниясынын, мындайча айтканда, жаңы автосалону десек болот. Бул жака атайын щебендерди төшөп, кардарлар келип, наличие алганга ылайыктап атабыз. Бизде күндөн күнгө наличие көп санда сатылууда. Ушул жака келип көрсөңүздөр болот. Так адреси: село Кожомкул, Фрунзе 66, Салкын жай чайканасынын бет маңдайында жайгашканбыз, напротивинде. Жана ошондой эле бизге ушул сыяктуу примерно 4 сотыйдан 6 сотыйга чейин Ош шаарынан дагы помещение керек болуп жатат. Иштешебиз деген партнерлор болсо дагы, жеке катка жазсаңыздар болот. Жана ошондой эле биз буюрса масштабка чыгып жатабыз. Көбүнчө Россиядан бизде ушул Лабо менен геликтерди Махачкалага, Казаньга, Башкирияга көп алып атышат. Ал жактан да эгер балким биздин жердештер болгон болсо, иштешүүгө даярбыз. Желательно гражданин РФ болсо, ошол жактан ИП же ОсОО сыяктуу компания ачып, биргеликте бул товарларды ал жака дагы коюп сатсак, пайда да көбүрөөк түшөт, инвесторлорго да көбүрөөк пайда. Эгерде ким инвестиция кылып, биз менен чогуу иштешебиз десе, жеке катка «инвестор» сөзүн жазыңыздар. Ал эми баалары боюнча наличие 255 000 сомдон. Наличие бизде 16 даана азыр жолдо келатат, төртөө уже бронь болду. Бул жактагылардын баары уже бронь. Жана ошондой эле на заказ биз эң арзан баада алып келебиз Кыргызстан боюнча, 225-235 миң сомдун тегерегинде. Комплектацияга генераторбу, самосвалбы, тенти барбы, кондиционер койдуруп атышат азыр жайдын күнү. Кыштын күнкүгө сразу эле 5-6 миң сомду аябастан өз баасында коюп берип атабыз. Автономкада койдуруп койсоңуздар болот. Кененирээк маалымат алыш үчүн төмөндө номерлерге кайрылыңыздар. Силер менен Вилтрейд компаниясы.